Кемин көмөкчордондогу трансформатордон өрт чыккандыгы тууралуу өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнө билдирүү келип түшөт. Диспетчер тиешелүү маалыматтарды алган соң өрт өчүрүүчүлөр атайын техника менен жерине жөнөп кетишти. Өрттү өчүрүүгө келгендерге көмөкчордондун кызматкерлери жардам беришти. Алардын так жана тез аракеттеринин натыйжасында шарттуу түрдө чыккан өрт толугу менен чектөөгө алынды. Эки тараптын биргелешкен иш аракеттери имитацияланган өрттүн чыгышына жана керектөөчүлөрдү электр менен камсыздоонун үзгүлтүккө учурашына жол бербөөгө мүмкүндүк түздү. Алдын ала сценарий боюнча азыр Кемин Даткап станциясынын биринчи чоң трансформатору күйөтөт деген бизге маалымат түшөт. Ушунун негизинде өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн 2 өрт өчүрүү унаасы тартылат. Андан тышкары Кемин районунда жайгашкан май кайра иштетүүчү заводунан 1 өрткө каршы бөлүмү тартылат. Ушундай эле 102-103 кызматынан кошумча айтып кетсем дагы Кызыл Ай Жармай коомунун кызматкерлери да машыгууга катышышат. Машыгуунун жүрүшүндө энергетиктер өрт чыккан учурда кандай аракеттерди жасоо керектигин, алгачкы медициналык жардам көрсөтүүнү үйрөнө алышты. Ал эми бул сыяктуу машыгуулар өздүк курамдын даярдыгын жогорулатып, куткаруу жана өрт өчүрүү боюнча чеберчилигин жакшыртууга шарт түзөт. Бул машыгуулардын аябай керектүү нерсеси бар, жакшы жагы. Келген кадрларды даярдыкка ушул эме менен аркалап жакшы даярдыктарды көрүп жүрөбүз. Бизде жакшы жаңы техникалар келген, ошолорду да колдонгонго өбөлгө түшөт. Иш жүзүндө көрүнүп атабыз. Бул Кемин Даткап подстанциясына болгон жыл сайын ушундай учение өтүп турат. Тактикалык машыгуунун алкагында энергетиктер авариялык кырдаалда өрткө каршы бөлүмдүн кызматкерлери менен өз ара аракеттенүү тартибин иштеп чыгышты. Маалыматты берүүнүн натыйжалуулугуна, өрткө каршы бригадаларды кабыл алуунун тартибине жана кызматкерлердин экстремалдык шарттарда иштөө көндүмдөрүн күчөтүүгө өзгөчө көңүл бөлүндү. Сегодня мы находимся на подстанции 500 кВт Кемин, где проводится совместное учебное. Кемин көмөкчордонунда өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн кызматкерлери менен биргеликте өрткө каршы машыгуу өткөрдүк. Негизги максат объектте кокус кырсык катталып калса, өрт өчүрүүчүлөр менен биргеликте анын кесепетин жоюу кадамдарын иштеп чыгуу. Бул иш чаранын жыйынтыгы менен атайын анализ жүргүзөбүз. Кандайдыр бир кемчиликтер болсо, аны жойгонго аракет кылабыз. Электрисити готовность к предстоящему осенне-зимнему периоду. Айта кетсек, өзгөчө кырдаалдар министрлиги атайын бекитилген план боюнча баардык мекеме ишканаларда бул сыяктуу машыгууларды жана түшүндүрүү иштерин жүргүзүп турат. Бул аракеттер түрдүү өзгөчө кырдаалдарды алдын алуу максатында жасалууда. Фтандил Бактыбеков, УТРК Чүй.